Баарыңыздарга ассалому алейкум, достор! Бүгүнкү видеодо кайтадан ошо легенда Жакош. И бүгүнкү видеодо мен ФАМ ачам. И аны ачыштын өзү кыйын болду. 1 саат эфир кылдым, 1 саат. Эми ал жерден эме кылгандар кылды, бул жерден ФАМадан чыктым. Эң мындай момент да, мындай ФАМаны ачып аткан кызыктуу момент. Мен «Кыргызстан компанию» деп ачтым, «Жакош компанию» дегендер болбоду. Неге «Кыргызстан компанию»? Анткени биз өзүбүз мына кыргыз балдар топтолуп, мындай эми топтолуп, кичине ФАМ ачайын деген ниет бар. ФАМ ачайын дейм да, ТК алыш, транспортный компания алыш ниетте бар. Ошондуктан мен атайын «Кыргызстан компанию» деп койдум. Азыр мен бул жерде ФАМанын цветтерин алмаштырып атам. И бул жагын видеого деле мындай көрсөтүп атам. И видеого деле мындай нөл адам, нөл эме, только өзүм. Эми яхта алып, эме алып, машина алып, эми сиздердин только мындай келип, мени колдоп, мындай поддержка этип турсаңыздар жакшы болмок. Эми мындай поддержкада болуп, эми мына жерде мен өзүмө мындай свет кота тандап атам. И эми силерден только мындай поддержка, мындай келип ФАМага кирип, кийинки сезондордо вышкага барып, мындай алышка аракет кылып, кийин колдон келсе ФАМа, мындай ТКга акча топтоп, кичине эме алып жүрсөк жакшы болмок. Негизи мен ушул убакка чейин дохуя ютуб көрөм, Тик Ток. Просто ал жерден мындай кыргыз балдарды таппайм да, кыргызча сүйлөп. Бирок кыргыз балдар бар. Мен көбүн эле тааныйм, аттарын айтпай эле коеюн. Бир балдар бар. И алар орусча сүйлөйт только, мындай кыргызча сүйлөбөйт. А мен кыргызча сүйлөп, мындай эме кылайын деп атам. Ошондуктан ушул серверге келип, мындай кичине колдоп кетсеңер жакшы болмок. И уже ФАМанын эми бул серия мындай кызыксыз болуп калды. Кийинки серия мындай мыктыраак кылып көр. ФАМ ачыш өзү деле кыйын болду, көргөнүңүздөрдөй эле. Эми ошо серверде күтөм. Азыр мен мына жерге эмени таштап кетем, Дискорд же Ватсапты таштап кетем. Ушуга жазгыла, группа ачып, группага кошомун. И азыр мен серверди жазам и Ватсап номерди жазып или ссылканы таштап кетем. Ал ссылканы Чат GPTге айтсаңар, ссылканы алып берет. Ушу копировать этип туруп, ушул ссылканы мага чыгарып берчи десеңер, ушул ссылканы чыгарып берет. Азыр мен ссылка эмени калтырамын. Баарыңарга всем удачи, баарыңар.